Salamatsızlarbı. Bugünkü temabız telefondun ekranın kompüterge çagıldıruu jana kompüterdin ekranın telefonga çagıldıruu. Al üçün biz kompüterge jana telefonga LEDSWIFT degen programmanı ornotuşubuz kerek. LEDSWIFT'i kompüterge ornotuu üçün Chrome'ga kiribiz. Adrestik jolçogo LEDSWIFT деп жазабыз. LEDSWIFT деп жазып туруп Enter bassak ушундай болуп чыгат. Берде LEDSWIFT'тин ар кандай жана башка программалар бар. Бул жерден биз ушул биринчиде турган LEDSWIFT Friend Mirrorless Mirroring дегенди басабыз. Бассак бул жака ушундай терезе ачылат. Скачать этип алуу үчүн Download деген баскычты басабыз. Download деген баскычты бассак мына жүктөөнү баштайт. Ушундай болуп жүктөлгөндөн кийин орнотобуз. LEDSWIFT деген программабыз ушундай болуп жүктөлүп бүткөндөн кийин ушу жердеги стрелканы басабыз. Басып туруп открыть дегенди бассак ачылат. Же болбосо проводникке кирсек загрузки деген папканы ачсак бул жерде мына ушу жака жүктөлүп калат. Бул жакта мына LEDSWIFT деген ушу загрузкинин ичине келип түшөт. Ушул программаны ачабыз. Мен азыр установка кылууну көрсөтөйүн. Мына бул жактан ачайын Chrome'дон. Мына ушу стрелканы басабыз, открыть дегенди басабыз. Мына ушундай болуп чыгат. Бул программа орусчасы жок экен, русский язык. Ошондуктан биз англисче тилди тандап коебуз. Мына окей дегенди басабыз. Андан кийин next дегенди басабыз бул жерден. Андан кийин ушул келишимге лицензияга макулсузбу деп сурап атат. Келишимге next дегенди басабыз. Дагы next дегенди басабыз. Дагы next дегенди басабыз. Анын акырында install установит деген сөз бул. Ушуну басабыз. Бассак ошентип орнотула баштайт. Орнотулуп бүткөнчө күтүп турабыз. Орнотулуп бүткөндө finish деген, готово деген сөз чыгат. Ушуну басып коебуз. Бассак ошол программа автоматтык түрдө жүктөлөт. Мына жүктөлдү. Биз эми муну пока жаап турабыз. Андан кийин ушул программаны телефонго дагы орнотушубуз керек. Телефонго орнотуу үчүн телефондон Play Market'ке кирип орнотобуз. Телефон менен ноутбукка LEDSWIFT орноткондон кийин телефон менен ноутбукту байланыштыруу үчүн экөөнү тең бир Wi-Fi'га кошушубуз керек. Телефонду дагы, ноутбукту дагы. Эгерде мектепте Wi-Fi бар болсо, анда ошол Wi-Fi'га кошушок болот. Эгерде Wi-Fi жок боло турган болсо, анда бизге дагы бир телефон керек болот. Ал телефон менен Wi-Fi таратып өзүбүздүн телефон менен ноутбукту ошол Wi-Fi'га кошобуз. Мына мен азыр телефонду бир телефондон Wi-Fi таратып, телефонду ошол Wi-Fi'га коштум. Мына Wi-Fi'га ушул телефондун Wi-Fi'ына ноутбукту дагы ушул телефондун Wi-Fi'ына кошобуз. Мына кошулуп турат. Андан кийин LEDSWIFT'ти ачабыз телефондон дагы, ноутбуктан дагы. Мына телефондон LEDSWIFT'ти ачтык, ноутбуктан дагы LEDSWIFT'ти ачабыз. Ачсак ушундай болуп жүктөлөт, телефондон ушундай болуп жүктөлөт. Телефондон ноутбукту табышыбыз керек. Ал үчүн reset дегенди басабыз. Бассак телефондон компьютердин аты чыгат. Ушул компьютердин аты. Ушуну бассак
Telefon менен ноутбук бири-бири менен байланышып, телефондун экраны ноутбуктан чагылдырылып калат. Мына бассак, бул жерден ушундай эки түрдүү нерсе чыгат. Телефон менен компьютердин экраны, телефондун экранын компьютерге чагылдыруу үчүн ушуну тандайбыз. Мына тандасак, бизден сурайт, баштайынбы деп. Анда биз начат дегенди басып коебуз. Бассак, ушундай болуп телефон компьютер менен байланышат. Азыр телефондун экраны компьютерден чагылдырылып калды. Мына компьютерден чыгып атат телефондун экраны. Мисалы үчүн каалаган приложенияларга кирсек болот. Мына мен азыр Chrome'го кирдим. Мына телефондун экраны компьютерден чагылдырылып атат. Ушинтип иштесек болот. Эми телефондун компьютердин экранын телефонго чагылдыруу үчүн, мисалы үчүн мен азыр disconnect дегенди басайын. Мына байланыш үзүлдү. Бул приложениядан чыгайын, кайра кошулайын да, бассам издеп атат, азыр мына чыкты. Эми компьютердин экранын телефонго чагылдыруу үчүн бул жерден компьютер скрин дегенди тандайбыз. Тандасак, компьютердин экраны телефонго өтүп калат. Мына бассак, компьютерден төмөн жагында оң тарабында терезе чыгат кичине. Ошол жерде эки баскыч бар. Биз ошонун Hello деген баскычыны, ушул баскычты басабыз. Бассак, компьютердин экраны ушинтип телефонубузга өтүп калат. Компьютерди биз аралыктан телефон аркылуу башкарсак болот. Мисалы үчүн бул жерде кадимкидей мына мыш жылып жүрөт. Ушул мыш менен каалаган папкага кирсек болот. Мисалы үчүн бул жерден проводникке кирсем, мына проводник ачылды. Бул жерден каалаган дискке кирип, каалаган папкабызды ачсак болот. Мына ушинтип компьютерди телефон аркылуу аралыктан башкарып койсок болот. Бул жакта баскычтары бар. Таксак ар кандай кылып өзгөртсөк болот. Ушинтип иштесек болот. Ноутбукту байланыштыруу үчүн экөөнүн тең бир Wi-Fi'ga кошушубуз керек. Телефонду дагы, ноутбукту дагы. Эгерде мектепте Wi-Fi болот, бар болсо, анда ошол Wi-Fi'ga кошушсок болот. Эгерде Wi-Fi жок боло турган болсо, анда бизге дагы бир телефон керек болот. Ал телефон менен Wi-Fi таратып, өзүбүздүн телефон менен ноутбукту ошол Wi-Fi'ga кошобуз. Мына мен азыр телефонду бир телефондон Wi-Fi таратып, телефонду ошол Wi-Fi'ga коштум. Мына Wi-Fi'ga, ушул телефондун Wi-Fi'ына ноутбукту дагы ушул телефондун Wi-Fi'ына кошобуз. Мына кошулуп турат. Андан кийин Let's VF'ти ачабыз. Телефондон дагы, ноутбуктан дагы. Мына телефондон Let's VF'ти ачтык, ноутбуктан дагы Let's VF'ти ачабыз. Ачсак ушундай болуп жүктөлөт. Телефондон ушундай болуп жүктөлөт. Телефондон ноутбукту табышыбыз керек. Ал үчүн redetect дегенди басабыз. Бассак, телефондон компьютердин аты чыгат. Ушул компьютердин аты. Ушуну бассак, телефон менен ноутбук бири-бири менен байланышып, телефондун экраны ноутбуктан чагылдырылып калат. Мына бассак, бул жерден ушундай эки түрдүү нерсе чыгат. Телефон менен компьютердин экраны, телефондун экранын компьютерге чагылдыруу үчүн ушуну тандайбыз. Тандасак, бизден сурайт, баштайынбы деп. Анда биз начат дегенди басып коебуз. Бассак, ушундай болуп телефон компьютер менен байланышат. Азыр телефондун экраны компьютерден чагылдырылып калды. Мына компьютерден чыгып атат телефондун экраны. Мисалы үчүн каалаган приложенияларга кирсек болот. Мына мен азыр
Chrome açıldım. Telefonun ekranı kompüterden çaldırılı atar. Uşuntup işlesek bulat. Yemi telefonun kompüterin ekranın telefonu çaldırı uçun. Misal uçun ben hazır disconnect degenini basalayım. Buna baylanış üzüldü. Bu приложениеден чыгайын, кайра кошулайын да мы. Бассам. Издеп атат азыр мына чыкты. Эми компьютердин экранын телефонго чагылдыруу үчүн бул жерден компьютер скрин дегенди тандайбыз. Тандасак компьютердин экраны телефонго өтүп калат мына. Бассак компьютерден төмөн жагында оң тарабында терезе чыгат кичине. Ошо жерде 2 баскычы бар. Биз ошонун Hello деген баскычыны, ушул баскычты басабыз. Бассак компьютердин экраны ушинтип телефонубузга өтүп калат. Компьютерди биз аралыктан телефон аркылуу башкарсак болот. Мисалы үчүн бул жерде кадимкидей жылдырат. Ушул мыш менен баалаган калпкага кирсек болот. Мисалы үчүн бул жерден проводникке кирсем мына проводник açıldı. Bu cihazın kalagan diske girip kalagan tahtamızı açsak bulatma. Bu şimdi kompüterdi telefon arkulu aralıktan başka arkulu kulup bulacak da basmışlar var. Yapsak arkandan bir özgürsü kulup bu şimdi işlesek olur. Компьютердин экранын телефондон чагылдыруу үчүн Let's CSS-ти. Wi-Fi'ды кошоюн.